Радиаллаху анхудан риwаят кылынган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир кабырдын башында ыйлап отурган аялды көрүп калды. Ошондо ага: «Иттакилла васбири, Аллах тааладан корк, сабыр кыл», – деп айтты. Ошондо жанагы аял: «Илайка анни, менден алыс бол», – деди. «Менин башыма түшкөн нерсени сен билбейсиң», – деп айтты. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ал аялдын алдынан кеткенден кийин жанагы аялга: «Бул Аллахтын элчиси болчу, эмне үчүн мындай деп айттың?» – деп жанагы аялга айтышты. Кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үйүнө кеткенден кийин жанагы аял пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын үйүнө кечирим сурап келди. «Өзүр, кечирип коюң, мен сиздин ким экендигиңизди билбей калыптырмын», – деди. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ас-сабру инда садматул ула, сабыр биринчи соккуда болот», – деп айтты. Инсан башына бале мусыйбат түшкөн убакытта, ошол түшкөн убакытта сабыр кылса, ошондо ажырланат, сооп алат. Ал эми айлар өткөндөн кийин, күндөр өткөндөн кийин сабыр деп айтуусу, бул сабыр эмес. Өткөн бир пазилеттүү бир кишилерден бири айткан экен: акылдуу инсан башына бир бале мусыйбат түшкөн убакытта жахил инсан, ошол надан инсан 1-2-3 айдан кийин айта турган сөздү ошол алгачкы убакытта айтат дейт экен. Мындайча айтканда, жахил инсан ошол бир нече ай өткөндөн кийин айта турган сөздөрдү айтып алып, анан сабыр деп айтат. Ошол акылдуу инсан башына биринчи убакытта ошол бале мусыйбат түшкөн убакытта, ошол алгачкы убакытта сабыр кылат. Ал эми 1-2-3 айда кийин, бир жылдан кийин сабыр кылуу, албетте, бул сабыр эмес. Сабыр, ошол чыныгы сабыр, ошол башка ошол инсандын башына алгачкы убакытта ошол бале түшкөн убакытта, мусыйбат түшкөн убакытта же жакынын жоготкон убакытта сабыр кылса, инсан ошондо гана чыныгы ажыр соопту алат экен. Аллаху алам.